Да, мен мындай өзүмдү таштап койбойм. Мен өзүмдү дайыма кармап жүрөм качан болсо дагычы. Бирок азыр я уже не могу, ишенесизби, я уже не могу, честно. Сен атайын ушу Кореяга келип, күйөөңдөн ажырашып кетип, гражданство алып жашайын деп атасың деп же болбосо жумуш иштейин деп атасың ушул жактан депчи. Ну, иши кылып, жөн эле бир себеп менен келдиң дегендей кылышат да. Мына, чын айтканда, мына, Нурсун, ушул жерге мен өзүм жашайм деп келгем. Мен деген ушунчалык күйөөгө тийгим келген и мен ушундай күйөөгө тийгениме сүйүнгөм да. Мен кыргыз эже, ошол жерден башка эчтекесин сүйлөбөйм. Кыздарга айтам: ушул агентстволордун бирине да ишенбесин, бирине дагы. Алар акча кылыш үчүн эле ушул жака кыздарды жөнөтүп атат. Болуптур, может, жакшы ниет менен да жөнөткөндүр, бирок бияка келгендин баары жыргап аткан жок. Бияка келгендин баары мага окшоп калып атышат. Мен баары тең дебейм, бирок көбү да. Ушул жака келип жакшы жашап кетти деген бир кызды уга элекмин, ишенесизби? Бирөөнү да уга элекмин.